Саламатсыңарбы менин кичинекей? Эң мыкты досторум. Экранга жакын келсеңер, адаттагыдай кызыктуу жомоктордон айтып беремин. Бүгүн силерге ойлонуп отуруп, сыйкырдуу булак деген кызыктуу жомокту айтып беремин. Булак эмне экенин билесиңер да? А булак башына барып көрдүңөр беле? Бар элек болсоңор барып көргүлө достор. Ал жер өтө сыйкырдуу, сонун касиеттүү жер болот. Анткени булак бул жерден чыккан суу. Ал кандайча чыгат, кантип чыгат, ошонун бардыгын көрүп күбө баласыңар. Ага чейин менен да ушул сыйкырдуу булак жөнүндөгү жомогумду баштайын. Кана? Уга баштадыңарбы? Аз заматтар, менен да жомогумду баштай берейин. Илгери бир чал кемпири жашашкан экен. Кемпири үй окатында болуп, абышка болсо отун алып келүүгө дайыма тоого чыкчу. Алардын турмушу ошентип өткөнү менен балдары болбогондуктан аябай кайгы тартышыптыр. Күндөрдүн биринде карыя отунга жөнөрдүн алдында кемпирдин капа болгонун байкап, байбиче, эмне эле түнөрүп калгансың деп сурайт. Кантип кайгырбайын? Биз өлсөк, топурак сала турган балабыз жок болсо, анан кантип кайгырбайм деп жооп берет. Абышка оор улутунуп, унчукпай үйдөн чыгып кетет. Ал тоого келип, кандайдыр бир жактан жылаажындай жагымдуу сайраган куштун үнүн угат. Карыя айлананы карап, даракта отурган бир кооз татнакай чымчыкты көрөт. Боору жашыл, төшүгө көргөн бутактагы чымчыкты карап эле тургун келет экен. Ал башын капталына буруп, мончоктой көздөрү менен абышканы карап, анан башка даракка учуп кетет. Чымчык бутакка конуп алып, карыяны жандап чакыргансый. Абышка канаттууга жакын келгенде ал бырп этип ар учуп кетет. Чымчык дагы эле жагымдуу сайрай берет. Карыянын артынан кууп жүрүп чытырман токойго кирип калат. Анын канаттуу асманды көздөй көтөрүлүп көрүнбөй калганын байкап калат. Абышка теребелди тыңшаса, эч нерсе сайрабастан кандайдыр бир булак шылдырайт. Карыя айлананы карап, асканын түбүндөгү суусу таза, тунук булактын шылдыраганын байкап калат. Ал булакка келип, бутун тизесине чейин сууга салып, сууну ичмек болот. Карыя булактан бир уртаганда бүкчүгүй бели түзөлүп, бутунун калтыраганы басылып, кан тамырларына жылуу кан жүгүргөнүн сезет. Кандай укмуш деп ойлойт табышка. Ал сакалын колу менен сылайын десе, мурда болбогон суп сакалы жок. Бул менин түшүмбү же өңгүмбү? Мурда болбогон суп кандай болуп калды деп аябай таң калат. Карыя бул сыйкырдуу булакка жеткенине аябай сүйүнөт. Айылда бул жөнүндө айтып жүрүшчү эмес беле деп ойлонот дагы. Булактан дагы бир ууртаганда ошол замат анын бетиндеги калың бырышы жоголуп сымбаттуу жигитке айланып калды. Ошентип ал үйүнө шашып жөнөйт. Чуркап келе жатып кемпирин да булакка алып келүүнү ойлойт. Ал эми байбиче абышкасын күтө берип балким карыган неме чарчагандыр, ага жардам берейин деп жолго чыгат. Кемпир келе жатып бет алдынан шашылган жигитке жолугат. Байбиче аны токтотуп алып, эй сен отун көтөргөн абышканы көргөн жоксуңбу уулум дейт. Эртең менен кетип ушул убакка чейин келбеди деп сурайт. Анда жигит аябай күлүп, мени жакшылап карачы, өзүңдүн кимиңди тааныбай калдыңбы дейт. Байбиче коркуп кетет. Анын үнү кандайдыр бир тааныш угулгансайт.
Anan, sıyağı, bayağı menin avuşkam go dep oylop kedet. Karya bolgon okuyan aytıp, kempirin sıykırduu bulaka alıp kelet. Baybiçe bulaktan eki urtaganda suluu kız gaylanat. Halar kol karmaşıp, üyün gözdey jönöşet. Jigit menen kız gelişinçe darbazanın janında koŋşusu turuptur. Al kim avuşka bolso salamazsın bu koŋşum deyt. Al koŋşusu hanı takır tanıbayt. Kim başınan ötkön okuyanı ağaytkanda anın közü jaynap al bulak kaydakın tezirek aytçı bol dep şaşılat. Bulaktı kanday tabunu kim koşunasına düşündürgende al üyüne çırkayt. Canı halat, çoğun kalpaktı giyip, anan toğunu gözdey şaşılıp cönüp kılat. Komşusu kimdin aytkan yerine gelse, askanın tübünde bulak şıldırap alıp çatıptır. Al butun tizesine çeyin mal, bulaktan ek urtağanda cigit kaylandı. Mına kızık. Öy targıl tos kol bol boytur. Dostlar, jomagımdı lan tevereyim be. Andan ar emni olduken em ugalı. Komşusu bayağı sudan ay yavay içip içip alat. Al oğuzun sürtüp, eh, ötele şirin tur, su turbay ba. Ay dep ay yavay urtayt. Dağı bir jutayın dep kızıgıp içe verdi. Geçinde kim koşunasınkına gelse al üyünde jok eken. Bir baleket bolup jürbesin dep bulaktı karay çuur kapçınıydı. Al jügürüp kele jatkan jerde jaŋı halat menen çoŋ kalpaktı baykay. Birok bayağı koşunası görünbeyt. Kim jakın gelip kalpaktalat. Bul kanday okumuş kalpaktın aldında emçekteki bala uktap jatkan eken. Kanday akılsız nemesin, mınday sıykırduu bulaktan göv içüge bolobu dep özünçe başın çaykayt. Balanı halat korup, üyünü alıp kilet. Eçaktan beri balalı oğlunu samap jürgön ayalı, perzentti görüp ay yavay süyünüp kuvanat. Mına, oşentip çal kempir, oy çal kempir deyim de, bayağı kız jigit, alar jaşarıp kalıştı da. Oşol kız jigit, anan bayağı bala, üçe olup jaşap. Balası kayrımdu, mıktı, akıldu bala olup çoğuyat. Mına key dostor, oşondan beri kaysı bir şaarda, kaysı bir aymakta uşul baktılığı bile jap jaş bolup jaşap atışıptır dostor. Eğer siler dağı bir bulaka varıp kalsanar, sözsüz bulaktan alıp içkile. Tileğiner de aytkıla. Sözsüz jaşar bayt bolşuğar gerek. Birok akıldu bolşuğar mümkün. Oşandıktan taza bulaktan içip, jakşı kalonardı suğa aytıp, anan sözsüz mıktı ulanğızlardan bolgıla. Mına dostlar, bugünkü sıykırdu kitebimdegi en sonun jomok sıykırduğu bulak dep ataldı. Menen de uşunu menen jomogumdu toktata turayın. Siler bolsa es alıp uktagıla. Uktap atkanda dagı sıykırduu tüştörden görgüle. Tüş bilesiŋer be? Adamdı aybay kıyaldandırat, oylondurat, kede jakşı jakka da erçitet. Oşandıktan jakşı tüş görüş üçün hazır barıp uktagıla. Uktay bergile, men jomak karay bereyin.